Автобокстун сапатын байкаңыздар. Ыргыт досум, мына жака, туугандар, караңыздар. Охо, мынакей, туугандар, сынбады, эчтеке болбойт. Жада калса, мынантип үстүнө чыгып алсаңыздар дагы эчтеке болбойт экен. Мынакей, достор, караңыздар, мен деген 75 кило чыгам. Досум, сен канча кило чыгасың? Мен 80. 80 кило. Кана, чыкчы. Мына, 75, 80 кило экөө бир кылып секиргенде дагы эчтеке болбойт экен. Гелевый материал. Бул материалдар кандай? Бунун материалы гелевый, полный 3 жылдык гарантиясы менен болот. 300 литровойдон 950 литровойго чейин. Охо, дадил экен го. Анан, досум, бунун өзгөчөлүктөрү бар экен, а? Буга Өзгөчөлүктөрү бар. чейинки бул крючогу жок болгон. Буга чейинкилер крючок жок болгон, шамалга учуп, жолдон кыйналышкан да таксисттер. Азыр могу заводской крючоктору менен дополнительный да, бул жардамчы. Мынакей, достор. Ремень байлап кыйналыштын кереги жок. Мынакей, достор, бул жерге крючок коюп коет экенсиздер. Кыскасы, баягы төө башында суу самгырдачы автобокстан ыргып кетпей экен. Акалар, бир мүнөттөн токтоп туруңуздар, реклама тартып алалы. Анан кийин, туугандар, бул автобоксту сатып алган болсоңуздар, сиздерге эмнелер кошо береке берилет? Бул рейлинг, установка, 3 жылдык гарантия бекер кетет. Өтө сонун экен, э, досум. Баалары канчадан канчага чейин? Баалары 11 миң сомдон 19га чейин алса болот. Алса болот, э? А литрлеричи? Литри 300дөн 950 литрге чейин бар. Охо, достор, караңыздар, э, негизи өтө сапаты зор экен. Анан үйүңүздөрдө азыр кичинекей Фит же Тико же Матиз болгон болсочу, мына ушул автобокстор зор болчу да экен да. Келчи, досум, аччы ичин. Достор, караңыздар, эми мынарагын ачып коюңузчу же алды ключ эмне Жок, болду? эки беттен ачылат. Эки беттен. Достор, караңыздар, мына жакшынакай болуп, эки бетке жакшынакай болуп ачылат экен. Эми сиздин үйүңүздө Матиз, Тико же Morning Spark болгон болсо, сиз мындан кийин жыргайсыз да. Негизи алардын багажы кичинекей болуп аткан, мына ушул автобоксту беймарал салып койсоңуз, өтө зор болот экен, э. Эң главный, бунун толщинасы 6 миллиметрге чейин бар. Жок, ушунча калың болобу, а? Калың болот. Охо. Мурда 1 миллиметрликтер болчу, алар уже эме болуп калды да. Биздин климатка чыдабай сынгандар көп болду. Бул күнгө күйүп калбайбы экен, а? Күнгө күйбөйт, өңү өчпөйт. Ошон үчүн биз 3 жылга гарантия беребиз да. Зор экен. Биздин атыбыздан келгендер скидкалар бар да? Скидка болот, Зор. буюрса. Аке, Жакшы. биздин атыбыздан келген болсоңуз, установка мененчи, могул роганы бер, роганы бер, аке. Как раз машинаңызга эме жок экен. Рога менен установка сизге бесплатный болот. Зорбу? Зор. Достор, мынакей, көрдүңүздөр. Эми азыр биздин жайгашкан адреске келе турган болсок, бул досум жаңы эле Ош шаарында ачты. Досум, келчи, бул жака да толтура кылып заготовка кылып койсуң, э? Бул жака полный калбаган сайын курап, чыгарып, тизип, установка кылып Чыгып бере берет беребиз. экенсиңер, а? Булар Полный, витрина экен, а, бул жер? Бул витрина, ооба, полный Дос, тизип мынау коебуз. канча литрлик? Яман чоң го. Бул 850 литровый. 850, э? Бул кайсы машиналарга жакшы көбүнчө койгон Бул го? көбүнчө минивендерге кетет. Такси, минивендергечи. Ой, Карнивалдарга койсоң, зор болот экен да, э? Карнивалдарга өлөт. Мынакей, достор. Сонун болот. Сенде азыр, досум, канча цвети бар ошондо бул автобокстардын? Менде ак цвет, кара цвет, карбон бар. Анан башка цвет дегендерге башкасы да бар. Алар 6 күн ожидание менен келет да. Охо. Каалаган цветин алдырса Досум, болот. силердин кайсыл жерде точкаңар бар ошондо? Бизде Бишкекте, Ошто бар. Бишкекте точкаңарды айтып койсоң. Бишкекте Лев Толстой 9 Адабыз. Ош шаарында, туугандар, мен азыр эми дарек жакшынакай түшүндүрөйүн. Биз турган жер Ош шаары, Кудайберди запчасть базарында турабыз, достор. Азыр бул жерде бир гана кичине бир мүнөт токтоп турабыз. Кичине оңдо түзө жолдор болуп атат. Эгерде сиздер Кудайберди запчасть базарына келсеңиз, мына ХБКдан түз эле кирип келсеңиздер, бул жерде чоң эле Кудайберди деген чоң зазып бар. Аркадан түп түз эле кирип келесиздер. Кирип келгенде сол жакта катар контейнерлер бар. Досум, сеники канчанчысы? Меники могу 60-контейнер. 60, а? Эгер экинчи ходдон кирип келген болсоңуздар, достор, караңыздар. Бул жакта заправкада менен түз эле кирип келесиздер, кирип келгенде эле жолдун оң жагында 60-контейнер. Досум, иштөө убактылары канчадан канчага чейин? 9дан 8ге чейин иштейм. 9дан 8ге чейин. Ош шаарынын тургундары, жалпы эле меймандары, сиздер үчүн мына сонун болгон жаңылык болуп, буюрса, автобокстар Ош шаарында дагы сатылып баштады. Ал жакта Эми майда аксессуарлар да кошуп койгонбуз. Келип тандап алып кете берсе болот. Эми келсеңиздер, туугандар, бизден жакшы скидка болот. Ушул жерден каалаган түрдөгү автобокс алып кете берсеңиздер болот. Анан кийин авто аксессуарды дагы караңыздар, достор. Негизи авто аксессуар өзү керектүү нерсе. Мына жерде сабвуферлерди көрүп атасыздар. Досум, булар кандай баада сатылат? Оптом баадабы? Оптом баада и розница баары. Зор экен. Достор, бир катар кылып көрсөтүп коебуз. Мынакей, өздөрү көрдүңөр, лед лампочкалар, анан отвертканын түрлөрү, магнитофон. Анан кийин азыр, мынакей, уже ысыкка да сонун. Досум, мына эмне деп коет эле? Аккумулятор. Аккумулятор заряддаганга. Мынакей, насос көчөдө калбаш үчүн. Сабвуферди көрсөтүп өттүм, э. Анан кийин бир катар, мынакей, машинаңызга керектүүчү буюмдар экен. Анан жакшынакай кылып машинаңызга самолетту коюп койсоңуз, самолет дагы учат экен. Эми күн жылып, аябай ысып атасызбы, могул чехолду астыңызга төшөп койсоңуз, вообще зор. Анан, туугандар, мына жерде дворниктин дагы. Зорлору бар экен. Буюрса, биз өзүбүзгө зор дворниктердин бирди алып кетебиз. Тряпкалар, аксессуарлар баардыгы бар. Адрести айтып өттүк. Толук маалыматты мен досумдун телефон номерине жазып коем, аккаунттарды белгилейм, ошол жактан байланышка чыксаңыздар болот. Ушул видеону автоунаасы бар достор менен сөзсүз түрдө бөлүшүп койгула.